Arvanızlar, ardaktu telegörüçülür, jana studiyabızdın meymandarı, kutmandu kuşuak, geçinizder menen. Саламатсыздар бой, қадырлуу поэзия бүйірмандары. Қырғыз Республикасының егемендүүлігінің 30 жылдығына арналған Беш ақын теледолбоорунун 3-чү айлампасының 3-чү кечесине қош келіпсіздер. Бұл долбоор түрк маданияты Түрксой уюму жана Кыргызстан улуттук жазуучулар союзу, ошондой эле коомдук телерадио берүү корпорациясы менен биргеликте уюштурулуп жатат. Албетте, саптары шуру берметтен ырлары жанды терметкен акындар бүгүн жалпыбызды көркөм дүйнөгө жетелеп өнөр майрамын тартуулайбыз деп турушат. Сабалатып, ойдон ойду улантып, окурманын ыры менен кубантып келе жаткан акындардын өнөр канасына баш багып, алардын чыгармачылыгы, акындыгынын жигердүүлүгү жана дал ушул акындыктан тышкаркы өнөрлөрүнө мына ушул жерден күбө болобуз. Демек бардыгыбыз поэзиянын мөл булагынан кубат алып аткан соң анык акындарды коштоп, колдоп, дем берип отурууга чакырабыз. Жана дагы бүгүнкү кече ардактуу коноктор 3-чү кече болгондуктан тартипке ылайык 40 жаштан 50 жашка чейинки акындар ат салышат, андан сырткары 5 тапшырма боюнча жарыш курат. Эми ошол 5 тапшырма боюнча дагы жалпыңыздарга маалымат берели. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына арналып аткан соң биринчи тапшырмада мына ушул жагымдуу ырларын албетте эл, жер, мекен жана Кыргызстан тууралуу патриоттук темадагы эки ырын окуп беришет. Ал эми экинчи тапшырмада акындын сөзүнө жазылган овондуу ырлар ырчылар тарабынан аткарылат. Үчүнчү тапшырмада болсо түрк дүйнөсүндөгү кайсы бир белгилүү акындын ыры күн мурунтан биздин катышуучуларга таратылып берилген. Бүгүнкү күнгө ар бир акын өзүнүн вариантында которуп келди. Демек ошол котормого ушул жерден күбө болобуз. Ал эми 4-чү тапшырма көрүүчүлөр үчүн дагы, ошол эле учурда катышуучулар үчүн дагы абдан кызык, анткени буга чейин биздин катышуучулардын ырларын окуп, угуп келген болсок, мына ушул куттуу сахнада ыр жазгандан башка өнөрлөрүнө күбө болобуз. 5-чү тапшырмабыз болсо 2 бөлүктөн турат. Биринчи бөлүгүндө калыстар тобу тарабынан түзүлгөн сынак белети сыяктуу жайылып коюлган суроолор бар. Мына ошол суроолордон ар бир акын бирден алып, ага так жана кызыктуу жооп бериши керек. Ал эми 2-чү бөлүгүндө башка эч жерге жарыялана элек бирден ырын окуп беришет. Мына ошентип кече соңуна чыгат. Албетте, соңунда калыстардын берген бааларынын жалпы жыйынтыгы чыгарылып, жеңүүчүнү аныктайбыз. Андан соң кийинки моундун акындарына бүгүнкү кечээнин катышуучулары эстафетаны өткөрүп беришет. Мына ушундай тапшырмаларды аткарууга биздин бүгүнкү катышуучулар шайма-шай даяр турган мезгили. Албетте, биз ар бир акынды ардактап, мына ушул сынакты баштоого чакырып алалы. Сиздер болсо ар убак ошол акындарды колдоп, кол чабып отуруңуздар. Азыр дагы бир сүрөп бериңиздер акындарды. Баракелде, ошондой эле айта кетели, атайын эреже боюнча акындардын наам даражасы айтылбайт жана албетте акындар фамилиясынын алфавиттик катары менен сахнага чакырылат. Анда биз баштайбыз. Калпыстыктан оолак болуп сөз баккан, жазгандары жаш карыга тең жаткан, эл аралап маалыматты мол жыйнап, журналистик кесибинен баар тапкан акын Алиман Абдыкеримова. Кол жабылар болсун. Мекен үчүн кызматынан талбаган, калем дагы, курал дагы кармаган жигиттерди аскердикке даярдап, ырларын ата журтка арнаган. Бул акын Жыргалбек Алымжан уулу. Ар бир акыныбызга өзгөчө дем берип сүрөп отуруңуздар урматтуу меймандар. Ушул жакка келип сиздерди жагымдуу маанай тартуулоонун аракетинде болот бүгүн. Ыр кайранып кыялдар сезимдеги, эргүү берет акынга айыл кече. Ырларына бекитип балалыгын, келе жатат чаң кеттин чаван десе. Акын кол жабылар болсун. Манас Алымбаев, кол жабылар болсун. Теле менен башталат ар бир таңы, тамшандырат ырынын ар бир сабы. Көркөм дүйнө көөдүнө байыралган акын келет тосуп ал кызыңарды. Акын Жыпара Арыкова.
Ирга болгон кышкысы эр тойгонгон. Окуганда ырларын көңүл тойгон. Жолун издеп поэзия дүйнөсүнүн сөз маанисин баарынан бийик койгон акын Максуда Ормонова бүгүнкү сынактын 5-чи катышуучусу. Урматтуу телегөрүүчүлөр, студиябыздын меймандары жана калыс тартобу, мына ушул 5 акын бүгүнкү долбоорубузда ат салышат, аны менен катар жалпыңыздарды көркөм дүйнөгө жетелеп, жан дүйнөңүздөргө жан азык тартуулашат. Баракелде, эми дал ушул акындарды баалай турган, сын пикирин, ой пикирин айта турган калыстар курамын тааныштырууга убакыт келди. Акын жана котормочу 5 акын теле долбоорунун жеңүүчүсү Алтынбек Исмаилов. Акын 5 акын теле долбоорунун жеңүүчүсү Майрамбек Токторов. Акын 5 акын теле долбоорунун жеңүүчүсү Салтанат Орозобекова. Акын Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер 5 акын теле долбоорунун жеңүүчүсү Гүлжамиля Шакирова. Белгилүү музыка изилдөөчү Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер Жамиля Маматова. Сынчы, адабиятчы, филология илимдеринин доктору, профессор Үмүт Култаева. Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын ээси Кыргыз Республикасынын эл акыны Анатай Өмүрканов. Калыстар курамынын төрагасынын орун басары, акын Алыкул Осмонов атындагы жана арчы адабий сыйлыктарынын ээси Керимбек Кадыраконов. Калыстар курамынын төрагасы Алыкул Осмонов атындагы сыйлыктын ээси Кыргыз Республикасынын эл акыны Кожогелди Култегин. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын улуттук жазуучулар союзунун катчысы Жылдыз Акаева. Мына биздин кара кылды как жарган калыстар тобу менен дагы таанышып алдык. Эми урматтуу акындар, урматтуу катышуучулар жана биздин жалпы меймандарыбыз, айта кете турчу маалымат, акындардын өнөрүн баалоодо 10 балдык система менен жабык добуш берүү аркылуу жүргүзүлөт. Ошондой эле мына ушул акындар окуй турган ырлар жана котормолор биздин калыстар тобунун алдында бар, буга чейин таратылып берилген. Алар дагы акындар менен кошо көз жүгүртүп окуп, ушул жерден дагы өздөрүнүн баасын берип турат. Ошондуктан мына ушул сахнада окулуп аткан ырлар боюнча эле баа берилип атат деген ойдо калбаңыздар. Анда эмесе биз биринчи тапшырмага киришердин алдында акындарыбызды, катышуучуларды орундарына чакыралы. Айымдар, бул жакка өтүңүздөр, агайлар, сиздер бул жакка өтүп бериңиздер. Кол жаулар менен узаталы, акындардын бүгүнкү сынагы башталды. Жогоруда айтылгандай эле биринчи тапшырма бул долбоордун 3-чү айлампасы Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына арналып жаткандыктан катышуучулар мекен, эл, жер патриоттук темадагы 2-ден ырын окуп беришет. Ата бабаң калтырган мурасың бу. Дилиң, көөдөнүң таза карма. Камчың болсун каруыңда каргашада, карачымын кондурба асабаңа деп жазган акын Алиман Абдыкеримованы биз сахнага чакыралы дал ушул сынакты аткаруу үчүн. Келиңиз. Алгачкы окулалы турган ыр негизи эле акыркы учурда баткен маанайда жүрөм. Ошол маанадан чыккан жокмун. Сынакка төпкелеринен улам. Ошол эки ырды сунуш кылганмын. Закымдагы замандын сүрөттөрү деген. Чачыңды алып берейин, отуруп алам. Өсүп кетти жагымсыз ойлорумдай. Үн алгыдан үн чыгат, опулдаган айтып атат болгонун болгонундай. Мурун жарат, мууздалган сөздүн ысы, мукактанат, акыйкат мукураган. Кетмендилип кетүүдө жердин куту, тозоң учат топукту супураган. Бир аз калды, бүттеми, чыдай тур да. Кудураган чоңуна кубат берем, кичинеси тобун жууп ылай сууга, чач алганча алек мен сугат менен. Арык дагы суу айтат арыз муун,
Арыракта алманын көчөтүнө. Ушактын шайт кулпунай жалгыз гүлүн улам коётап келип чекесине. О сары гүлкү көйрөң бул көпөлөктүн селфил деген эч кимдин үлүлдүн уккусу жок жүрсө дагы чет элдеп көчөлөп миң жылуу үйүн эч кимге бергиси жок үркүп кеткен эрке жел таранчыдан күйүп түштү какымдын бейбаштанып тайып кеткен суу түтүк таянчынан тушундагы турпакты жей баштады. Долуланат үн көбүк чачыратып доор тургандыр азуусун качыратып атаң көрай алдымда ат болгондо бардык үндү куумакмын патыратып атаң көрай астымда атым болсо бардыгыңды куумакмын патыратып бата бейпилдик белин үзүп келген булок бет маңдай турган өңдү көрүнүүдө келмеге аралашкан жашым бирок бешигыр менен ылдый төгүлүүдө абалын карап туруп жаным бир ууч айламды таппай турам акыл айраң чыйрыкпай чыптамамы жамын дурус баткеним көздөрүңөн бакырайган шилиге тийген уктун шишигине ширин бир дары болуп ырым барсын ата журт таш тийсе да күчүгүңө душмандын төбөсүнө үйүр камчың. Болжоолор болсун. Алиман Абдыкеримова. Урматтуу катышуучулар, ушул сынактарды аткарууга чыкканда сөз түрдө эске алыңыздар, убактыңыздар кетип атат, э? Ошон үчүн ашыкча сөз эмес, дароо конкурстук тапшырманы аткарууга аракеттениңиздер. Кудайдан тилеп турам, айыккынын сөгүлгөн, сөөгүң сынган, байрак тулган, баш чыбер сукпатындай кайырчынын тандооңо туш келсе экен кайраттуудан. Этеги толуп элдин рыскыга капсалаң жолу булуп корумдалсын ый сана ызаралаш ушуп атам омин дегендерге орундалсын омин. Тизгиндеп албууттанган сууну мингем булкунтуп суудан чыккан бууну мингем анткени аргымагын энчилеген атамдын камчы саптуу уулумун мен деп жазган акын Манас Алымбаевди сахнага чакыралы. Келиңиз. Билем жашоо нугунан өзгөрбөсүн. Билем деңиз бир күндө бөксөрбөсүн. Кыбыр эткен кыпындык туюп туруп анан кантип чындыкты көзгөрбөсүн. Ким бар дейсин? Пендеден күнөөсү жок. Пенде билбейт чындыкты күбөсү жок. Чындык болбойт күбөсүз дегендерге айткым келет асмандын тирөөчү жок. Заман өсүп закымда барыш керек. Аң сезимдүү адамга намыс керек. Эки көзүн май басып эсиргенде чындык үчүн курмандык чалыш керек. Ар бир акын мекенчил ошол эле учурда акындын тагдыры бул мекендин тагдыры экинчиси өз тагдырыма байланыштуу түш сай үйүмө жакын болгон үчүнбү мен жүгүрүп сайга айттым түшүмдү ал түштөргө ат жалына ай конуп аргымагым тизгин бербей кишенеп көл шал тердеп турар элем ойгонуп өзүм далдап бул баланын түшү деп боз үйүбүз булак башы тигилип мен түшүмдү булак айттым сүйүнүп ал түштөрдө көк деңизим мелтилдеп бир ууч болуп алаканга сыйч эле түш толкутуп көзгө жашым көлкүлдөп сууга айт деп атам секин тыйч эле жылдар айлар каалгып жылып булуттай булак сайлар акты күтүп турушпай көбө куйум деп
bıçırağan işenim, günümdük bir nerselerge kordolgon at kongörçü, ayım salıp kişenin deniz sıyçu, alakandar çorbolgon. Adat bolup, tüştü gütüp jatışım, kalavaymın, gede tandın atışın, uyku verbey uygunda yarının ızıllaşat san min oylar, tokta boy, beşikten bel, çıkpay jatıp paradım, tüşüm tüşkü, işim işke ofşa boy. Şükür, şükür, baldarım var bağımda. Bala muhtay tığınç memirep canımda, atasının ayıminen denizin balkim hazır balam görüp jatkandır. Suğa jakın, suğ gindikte şegizim, balkim alda suğa tüşün aytkandır. Tirülügün, çarkaylangan döngülök, tirilegin uşakende jörmülöp, ayım jarık dep, jarık kılıp bölmömdü, kayrabattı, karangılık şorumsun. Men denizdi, körüm böce, körüm bö, tüştör tüştör, jakşılıkka jorulsun. Barakelde. Çındık üçün çırkırağan akın jürek, Manas Alımbayev. Ata jurtum artkan mağa jüktörün, atkaroğa belimdi buup jüremün, kırgızıma kızmat kılam talık bay, kağıusunan kalgı çaktı jüregüm dep jazıp, jaşoodogu eñ negizgi vazipası ata jurtka kızmat kılu dep özünü mildet artkan akın Jırgalbek Alımjanoğlu. Баткен согушунда жүргөндө жазылган эле өмүр өлүм турса дагы беттешип. Жерим турса, эн баштарга кептелип, мекени жок душмандарга тепселип, жигит курак өкүндүрөт биресе, мекен коргоп, согушууга кескелип, бирин-бири көрө алышпай кектешип, өмүр өлүм турса дагы беттешип, баш көтөртпөй кайра жерге ийилтем душмандарды мекенден кууп четтетип. Çolo bol boy, katkırışa gülgöngö, tuş kelsem da, ajal bürkkön gündörgö, sıymıktanan baştı biyik kötörüp, el çetinde, joo betinde jürgöngö. Göçkön öngdü, toolor bulut jüktönüp, gök soloktoyt göz açalbay jaş tögüp, çokularga ilip kışkı giyimin, jer jasangan, jaşıl giyip özgörüp, bütkül jaşo, tamır çıngap tüp dönüp, aylana kuğuz koçkul jaşıl tüs dönüp, çartıldağan çağılgandan otalıp, özön jarıp, daira tolkuyt güç dönüp. Gelgin kuşlar, gelgin bağırı toptoşup, asman jerdin arasına görk koşup, özün çöle simfoniya uğulat, sayrağanı delebemdi kozgoşup, gündöy dölüp, gün nurunan tap gelip, tohtun albay tuğu başınan möngerip, жер жазылып, жаныбарлар жайкалат, жаз илеби жанга жаккан жүт берип. Баракелде. Тоолор күлүп турса экен, булак агып оортунан, айыл үчүн чаң ызгытсын, куюн бийчи колпунган деп айылдын кереметин сүрөттөгөн акынды сахнага чакырабыз. Жипара Арыкова. Булур 7 апрель 2010 жылдагы революцияда курман болгондорго арналып жазылган эстесем жазды. Бүгүнкү күнү дагы булурдун мааниси актуалдуу. Эстесем жазды. Аксыдан арман угулат. Эстесем жазды. Эгимден тамчы куюлат. Эстесем жазды. Эр жигит келет ок кучкан эстетет жазым. Эрлерди, элди толкуткан. Жарылып чуркап жаз менен жамгыр алдында жаш кетти жандар ата журт үчүн жан кыйган жаш таам көктөн жашыган көктөм эсимде жетими дагы жесири дагы кайгырган жетимиш жигит жер жыттап барып кулаган эстедим жазды эңшерет мынча була алам томуктай жандар томпоюп тоонун боорунда топурагы уштап тоолуктар үчүн сулаган эстедим жазды Eşikte jamgır, ıyığı jetim jesirdin. Esirgen baydın, esi jok işin geçirgin. Eşikte jamgır, tamçılar ırday tarmandı. Tamçılar ıyı, atasız kalgan jandardın. Eşikte jamgır.
bu jakında ile yazıldı, Batken İlayt. Bir pıra uçup, çımçıktar gökten kuladı. Bulgandı kanga toğlordun taza bulağı. Batınke kaldı çan joldo eesiz ki elbey, Batkenim ilap, duvaldar, ottan uradı. Bey gün öcandın bey bayga tüşüb ömürü, balapan cüzdün öştüvü nurlu gönülü, bey bilim buzup kan düşman kaygı salganda barikter üşüp örüktün gülü tögüldü. Beyliktin dağı, baylıktın arsız kuldarı, birimdik minen jer kımbat elge turnarı, memirep turgan ayıldı ıyga aylantıp meken dep töşün toskondor oktan kuladı. Enesinin mancasından kuyulup, eldi jirep çurkap kayra jığılıp, enteng degen böbek kulap dayrağa enemin oturat gökten uğulup. Jandal vastap etegine çalınıp, ene çurkayt, oğastında jalınıp, apa degen Madinadan ün kalıp, arman juttu ene karacamınıp. Kargış tigir, jerimde altın tepseve, karacoldu buup dospo çepmenen, kurman janday kurmandıka başıygen, kanga kan dep, kırgız dili gekteveyt. Açuu var yerde akıl jok, akıl var yerde açuu jok. Azgırıp şaytan minbesin, şaytandın jolu kızıl çok. Avayla elim, avayla dep jazgan akın Maksuda Ormonova. Geliniz birinci tapşırmanın alkağında ırlarınızdı görermandarga jana konuktorga okup beriniz. Iyık meken, bolgun beken, Ырыс сенде, кут сенде, ынтымакты ыдыраткан ыйманы жок көрпенде. Кылымдардан көз арткан көп, кастыгы бар жашырган, кетпейт сенден бир баш тал чөп, касиет бар катылган. Канын төгүп, калкын кооруп, Манас доорун сүргөн жер, пайгамбарлар жашап өткөн жер мен бейиштөр. Ыйын сенин сооротуучу көк тиреген бийик тоо, кыран бүркүт уулдарың болгон болот асказуу. Адыраңдап, атыраңдап чапкылап, арыгымака алымсынбай камчылап, адамдар ай кууган байлык артында азап күн бар, тура албаган жан чыдап. Курсагыңа тыгып тамак султанын, көзүң той бой каптай болуп турпатың, курт кумурска үчүн азык даярдап, кен болбойсун, байытып жер турпагын. Акчаң сүйлөп, уктаса да акылым. Айлан көчөк кулга айланып жакының, акшы ишипте унтуп жаткан туугандын алда качан унуткансың кадырын. А деп койсоң, бы деп койсоң айып болуп, айланыңа карага кузгун жык толуп, айдан салам айтып турган учуруң ал саламда айрымдарга жолдолуп. Баары калат, баары калат жалтылдап. Барган жерде бир өзүңсүң калтылдап. Бар байлыгың бир келмеге алмашпайт, а сен бүгүн баратасың жаркылдап. Сен да, мен да бул дүйнөнүн кирбени. Сазда, чөлдө, кербен көрбөйт эмнени, сыйлашалы, беш күн чөлүк өмүрдө ыйман гана адам кылат пендени. Бали, Максуда Ормонова, болчаулар болсун. Мына ошентип ардактуу телекөрүүчүлөр жана студиябыздын меймандары бүгүнкү беш акын долбоорунун алкагындагы биринчи конкурсту жыйынтыктап турган учурубуз өзүңүздөргө белгилүү болгондой Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына арналды. Албетте акындардын экиден патриоттук темадагы ырларын уктук. Белгилүү журналист жана акын Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер Гүлжамиля Шакирова экебизге микрофон узатталы. Дал ушул патриоттук темадагы ырларга акындардын окуу чеберчилигине кандай баа бересиз? Ар бир акын жүрөгүнөн баягы жер жарылсанын жаракасы акындын жүрөгүнөн өтөт дегендей, ар бир учурдун тагамай бере билишиптир баардыгы тең. Абдан жакшыдай көкүрөгүндөгү изденүү күчүндө айрыкча могу Баткен окуясы боюнча жазгандар дагы ушунчалык бир көзгө жаш келтирип жакшы жаратышыптыр.
Alman, Jıparların, Batken okuyası çöndüğü ırlar aptan küştü. Jigittердин дагы мына Манас Алымбаев, жакшы билебиз, башынан жакшы ыр жазган жигит, Жыргалбек дагы бар тең, менчи жакшы окушту. Кичине Алиман эми жаңылып калган эме болуп калды, баягы толкундап кеттиң окшойт, эми бирок ар бири жеткиликтүү жакшы жазышыптыр, жакшы окушту. Рахмат, рахмат пикириңизге. Чоң рахмат. Дагы бир Калыстар тобунун мүчөсүнөн пикир сурайбыз. Акын жана котормочу Алтынбек Исмаилов. Мыктың кандай экенин каккан кезде билебиз, мылтык кандай экенин аткан кезде билебиз, тооктун кандай экенин жумурткадан билебиз, иштин кандай экенин кумурскадан билебиз, таштын кандай экенин тизген кезде билебиз, баштын кандай экенин ичкен кезде билебиз, аттын кандай экенин токуганда билебиз да, акын кандай экенин ырларын окуганда билебиз дегендей, мыкты акындардын жакшы саптарына күбө болдук. 5 акындын ар биринин өзүнүн өзгөчөлүктөрү бар экен. Азыр ошол окуган ырларына, жазган тексттерине жараша калыстар өздөрүнүн адилеттүү баасын берет деп ойлойм. Баарына ийгилик каалайм. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Калыстарга ыраазычылык билдирели. Анда эмесе, урматтуу меймандар жана урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүнкү долбоорубузду алда карай улантабыз. Дал ушул Калыстар тобунун жалпы жыйынтыгы чыкканга чейин атайын ушул долбоорду куттуктап келген биздин ырчы агаларыбыз бар. Сахнага чакырсак деп турабыз. Абдулласым Алдыбаев атындагы Кыргыз улуттук академиялык опера жана балет театрындан солисттери келди. Токтогул Рысалиев, Тилек Найманбаев жана Талант Токонбаев. Кол жабулар болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ардактуу студиябыздын меймандары,
Мына ушундай акындардын жүрөгүнөн төгүлгөн мекен үчүн, эл жер үчүн деп жазган ырларын албетте уктуңуздар жогоруда. Азырдагы мына ошол калыстар ошол ырларга өздөрүнүн баасын берип турган чагы, албетте мына ушул жыйынтыкты айтуунун дагы алдында турган мезгилибиз. Эми мына акындардын жүрөгүнөн чыккан ар бир сап мекендин ар бир ташына арналды десек дагы болот, э? Ар бирибиздин жүрөгүбүзгө жетти. Биринчи конкурстун жыйынтыгы менен акындар кандай баага ээ болушту? Анда жар салалы кулактышыңыздар. Биринчи тапшырманын жыйынтыгы Алиман Абдыкеримова 67 упай. Манас Алымбаев 78 упай. Жыргалбек Алымжан уулу 62 упай. Жипар Арыкова 77 упай. Максуда Ормонова 66 упай. Экинчи конкурс Беш акын теле долбоорунун алкагында бул акындардын сөзүнө жазылган обондуу ырлар аткарылат. Алиман Абдыкеримованын сөзүнө жазылган Кайып кыз аттуу ырды аткарып берүү үчүн сахнага Мундузбек Усупбек уулун чакырабыз. Обонун дагы Мундузбек Усупбек уулу жазган. Кайрыгындай кармалбаган бир ырдын кайып кыздай байырладың багымды эл мекенин булбулундай угулдуң көңүл көтөп кулагыма жагымды нурга бөлөп ай көптүрүп келгим бар сагаң арнап жазган ар бир сабырды Маңдайыңан марал чыкса сүрдөнөр, сымбатыңа тең тараза басалбай, чак келбей тур менде болгон бир дөнөр, айыбы жок ажарыңдын ачалбай, периштелер суктанышкан көркүңай, эмелкинин кыздарындай жасамбай. Жашоомо сен тартууланган оматым, кайып кызым өзүң менен кезигүм, телегейим тегиз уксам шоратың. Шыбырыңан толкуп кетет сезимим, табихаттын таберигиң окшогон, сендей жандын жүрөгүнүн эсимин. Жылажындай добушуңа жылынып, жылмайганың жашоомоңо тамызгы, жараткандын жакшы чыгармасындай, ийменишиң үр кыздары тариздүү, тагдырмага бересе эле бир сүйүү. Өзүң менен кайтарыптыр карызды, тагдырмага бересе эле бир сүйүү. Өзүң менен кайтарыптыр карызды, өзүң менен кайтарыптыр карызды. Вале, баракелди. Манас Алымбаевтин сөзүнө жазылган Кубат Болотконовтун Кара кыз аттуу ырын аткаруу үчүн сахнага Аскат Мусабековту чакырабыз. Балабыз өчкү чойдоп өлгө барабыз
Bir muştumdap bizdi başkargan, sen ataman sensin karagız. Karagız ay ayçı karagız, al gündürdü kaydan tabağız. Balalıktı abdan sağındım, cürçü gayra gölge barabız. Ey cürçü gayra gölge barabız. Карагызга жолуктуңузбу, анасы байкеге? Дале коркуп жүрөсүзбү? Көлгө бардыңыздарбы? Дагы деле издеп жүрөсүз. Ошол карагыз көрүп калса, бир байланышып коюңуз анасы байке менен. Биз сапарыбызды улайбыз. Манас Алымбаев карагыз деп ыр жазса, Жыргалбек Алымжан уулу Сымбатым деп ыр жазыптыр. Кандай ыр экен, чогугу көрбөйлүбү? Жакшы болот. Оону Анарбай Райымкановтукы анда сахнага аткаруу үчүн биз Санжар Төрөгуловту чакырабыз. Сымбатым жашыл жаздын көркөмүндөй, сулуусун болоттун ак мөрүндөй, суйкайып жүрөгүмдү жараладың, суктантып барпакымдын мөлмөлүндөй, суйкайып жүрөгүмдү жараладың. Суктантып барпакымдын мөлмөлүндөй. А бирок калым кандай токтогулдун, тагдыр деп башкага жар болбогунун. Эрчишип кете бербе бөлөк менен, туруксуз чолпонундай жол болдунун. Эрчишип кете бербе бөлөк менен, туруксуз чолпонундай жол болдунун.
Amağı viçke sırın jaşır albay. Top kayıtkan nak süysün zarlap zarlay. Tağdırın tatal gün götüş gelse da. Süyü götürüktü bol bigi mayday. Tağdırın tatal gün götüş gelse da. Süyü götürüktü bol bigi mayday. Cadırap cazda tolup çıkan ayday. Caşaybız kürgün candar suktan ganday. Süyüşkün bizden giyin dalay caştar. Misaldap beköbüzdür cazganday. Süyüşkün bizden giyin dalay caştar. Misaldap beköbüzdür ırjazganday. Misaldap eköbüzdü ırjazganday. Buga çeyin biz jalan jigitterdin kızdarga arnalgan ırlarını uktuk. Emi akını jekelerimiz tağı dal ушул эле багытта ırjazışkan jalını örttöy ulandar degener. Aldıңыздарга Наргиза Абдраеваны чакыралы. Сөзү Жипара Арыкованыкы, ал эми обону болсо Жылдызбек Кадыркуловтуку. Кол жаулар болсун. Кыргыздын суктанарлык керемет жерлери арбын аны албетте биздин 5-чи катышуучубуз дагы даңазалайт Максуда Ормонованын сөзүнө жазылган Апшырата аттуу ыр жаңырат обону Мейликан Тайполотовага таандык аткаруучу Гүлмира Жолдошова.
сиздер Беш Акын Теле Долбоорунун экинчи сынагына ылайык катышып жаткан акындардын сөзүнө жазылган обондуу ырлардан уктуңуздар. Ал эми дал ушул сынакка карата биз жалпы калыстар тобунун жыйынтыгын күтүп калган чагыбыз, бирок ага чейин албетте калыстардын пикирин угабыз. Акын Салтанат Орозобековадан пикир сурайбыз. Бүгүнкү катышып аткан биздин акындарыбыз, акын кыздарыбыз баары тең ушундай таланттуу. Баарын тең өздөрүнүн бир үндөрү бар, акындар экен. Ошого кубанып отурам. Албетте арасынан айырмалангандар бар. Анан азыр чындыгында эле биздин азыркы учурдун дагы темасы болуш керек. Бул эл жерди сүйгөн, мекенчил дуктагырлар чындыгында дайым эле керек болуп келген баардык замандарда. Анан биздин бүгүнкү катышуучулардын баарын тең жүрөктөрү бир мекенчил дуктагы ушундай бир ырларды жазган, ушундай жүрөктөр ушундай мекендеп соккон акындарыбыз экен. Мен ошого сүйүнүп атам. Ар биринин ырына рахат алдым чындыгында. Ар биринин ыры өзүнчө баага татыктуу. Баарыңарды куттуктайм, ийгилик каалайм мындан ары дагы. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Ал эми ырдын сөзү менен обону кандай жуурулушкан талдап берүү үчүн биз сөздү музыка таануучу Жамиля Маматовага беребиз. Абдыкеримова Алиман, Кайып кыз, обону Алтынбек Акматов, аткаруучу Мундузбек Усупбек уулу. Өзү негизи кандай гана чыгарма болбосун, мына акын сөзүн жазып атат, музыкасын обончу жазып атат. Ал эми аткаруучу ошол экөөнү тең төпкөлдүрө аткарып бериш керек да. Мына ушул жерде мен Мундузбек Усупбек уулунун аткаруучулугуна анча канагаттана албай калдым. Анткени чуу дегенде эле комуздун үнү туура буроосу туура толгонгон эмес. Комуздун үнү дагы себеби теле эфирге чыгып атканда мындай чоң конкурс болгондуктан кийин сөзсүз түрдө комуздун үнүнө дагы маани бериш керек эле. Анан экинчиден салттуу мындай төкмөлүк төкмө акындардын өнөрүнө ошонун ыргагына салынган экен. Анан бага казак акындарынан эмес өзүбүздүн бир салттуулукту сактап ушундай бир аткарса туура болот беле деген ойдо калдым. Манас Алымбаев Кубат Болотканов обонун жазган, Асхат Мусабеков Карагыз аткарып берди. Бул өзүнчө бир балалыкты эске салган, ошого жараша мындай кербезденген пункттерлөө рети менен жазылган ушундай сонун болуп тур, өзүнчө бир оригиналдуу. Багы отуруп чын эле балалыкты да эстейсиң, жаштыкты да эстейсиң. Ошого жараша аткаруучунун дагы Асхат Мусабековдун өзгөчөлүгү, анан фольклордук аспаптардын дагы колдонулганы ар бири өз ордунда. Ошондуктан бул жерде айтайын деп аткан ой менен музыкалык драматургиянын чагылышы, аткарып жаткандагысы, модуляциялык өзгөчөлүктөрү, анан кийин ритенота деп коет музыкада, жанагы балалыкты бир эстеп, жай баракат айтып, ушул мезгил эле дегендей, ошону мен белгилеп айткым келип атат. Ал музыкалык драматургияда шундай бир чоң табылгаларды тапкан мыкты азаматтар. Алимжан уулу Жыргалбек, Сымбатым дейт Анарбай Райымканов обонун жазган. Болоттун акмөрүн, барпынын мөлмөлүн, алымканды, чолпонумду айтурушулар кыргызга белгилүү сулууларды сыпаттаган бир канча акындарыбыз бар. Ошолордун каармандарын алганда анан аткаруучу ушунчалык бир наздуу образга, сулуу образдарга келгенде үн дагы сулуу болуш керек эле да. Анан сулуулукту сүрөттөп лириканы ачып аткандан кийин ошого жараша дагы мындай динамикалык жактанбы, үндүн көркөмдүк жагынанбы, ушундай интонациялык жактанбы бир сезим болуш керек болчу да аткаруучуда. Бирок бул жерде мен ошону байкаган жокмун. Баары башынан аягына чейин бир калыпта ырдады. Мындай угарман сөзсүз түрдө текстти да сиңириш керек болчу, музыканы да сиңириш керек болчу. Бул жерде андай издени болгон жок. Анан үндө вибрация. Эмнеге мен таң калдым да, баягы эмне үчүн мондай калчылдатып созуш керек эле?
tüp düz kılıp lirikanı şunday mon kantıp durup söz usuş kerek ele da. Şunday kemçilikter boldu. Jıpar arıkman sözüne jazılgan janı jalının örttöy ulandar. Men uşu jel boosu kalıp özü jok, jesirmin degen teñ ilayt. Bu jerde folklordu aspaptarında koldonuşu nan dastan türünde ırdaldı. Abdan mıkta tavalgalar bar eken. Bayağı dramatizmdin berilişi öte güçtü. Söz şunçalık güçtü berilgen, muzikalık tavalga da güçtü. Atkarıcı da mıkta jetkir aldı. Rahmat. Çoğun rahmat. Çoğun rahmat Cemilice. Beşinci ır turalı oyumuzda aytsanız. Ormanova Maksuda, bol Taypolatova. Oğun yazgan Gülmira Joldoşo atkarıp berdi. Albette Gülmira Joldoşo profesyonel ırçı. Birok oşo aranjirovka jasagan muzikant kaytar elem. Bayağı horduk ansambльда koştu atat kayrıktarında. Anan muzikanın berilişi dağı, tekstin dağı uşun barın eski alış kereli de emnege dağınkıldatı öyle geçkele urmas papta beri odat. Sözdün manisi uğulbay kalı odat da uşun ayva eski alış kerek. Bu aranjirovka da janağı ündördü mondayı çoğultkan uçurlarda bu ün tekst negizge orında oluş kerek. Anan geçkele dağınkıldatkan al эффект алып келбейт да мен ошону айткым келип атат. Бу жерде сөз да ачылбай калган ошол себепте. Ырчынын жанагы аткарып аткан тексти дагы даңкылдаган бастын аркасынан бас астината сыяктуу болуп калганда, бул астината дагы өзүнчө бир тема сыяктуу кетсе, анда мен түшүнөт элем. Анан туруп туруп эле сөздү да басып атат, аткаруучуну да басып атат, хордук ансамбльде да басып атат. Ошонун кереги бар беле, жок беле? Ошондо эс калыш керек да. Чоң рахмат. Ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат Жамиле же. Кыргыз Республикасынын маданият министри Ишмер Жамиле Маматова болду. Пикириңизге ыраазычылык билдирели. Ал эми биз дал ушул овонду ырларга болгон экинчи тапшырманын негизинде коюлган баалардын жыйынтыгын айтууга орун берели. Алиман Абдыкеримова 67 упай. Манас Алымбаев 82 упай. Жыргалбек Алымжан уулу 72 упай. Жипара Арыкова 81 упай. Максуда Ормонова 78 упай. Эми биз 3-чү тапшырмага кезек берели деп турабыз. 3-чү тапшырма бул которма багыты боюнча сөз болот. Которма бул бир элдин окурманын башка улуттардын көркөм туундулары менен тааныштырып турары талашсыз. Мына ушул багыт дал ушул беш акын теле долбоорунда эске алынган болчу. Ооба, кыргыз адабиятынын которма казынасын байытуу жана ошондой эле акындардын которма багытында иш алып баруусуна түрткү берүү максатында башка түрк тилдүү акындардын ырларын кыргызчага которуу тапшырмасы берилген. Бүгүнкү сынакка ырларында эркиндик, ата мекенге сүйүү, адамдын аруулугу, жөнөкөйлүк жана чынчылдык табияты сүрөттөлгөн түрк дүйнөсүнүн таанымал улуу устаттарынын бири Бахтияр Вахабзадинин ыры берилген эле. Тактап айтканда, Азербайджан эл акынынын Ой аттуу ыры берилген, ар бир акын өзүнүн вариантында окуп бериши керек. Албетте, бул ырдын тексти күн мурунтан катышуучуларга берилген, демек кандай которуп келди? Азыр сиздер менен биргеликте чогуугабыз. Биринчи катышуучубуз акын Алиман Абдыкеримова. Сүйлөгөнгө бизде гана укук бар деп түшүнбө, убайым жеп чөптөр турат унчук албас үчүнбү, ойго чөгөт жылдыздар да, жерде өскөн гүл бурак, ойдал турсун көпөлөк да конгон гүлдүн мурдуна. Талкуулашат байыркыны, аскалардын учтары маектешет дарак таштар сөксөлү да куштары.
Jandu jansız barı barı, Kögümdürdün türülgün, Ulu oydun uyut kusun, Tereğine çöğürgün. Эми кийинки катышуучубузду чакыралы Манас Алымбаев. Ой. Эмне? Биз бөлөкпүзбү? Менчикпи бизге сөз демек? Чөмүлөт ойго чөптөр да, ага да биздей сөз керек. Чөмүлүп ойго жылдыздар, гүлдөр да ойлуу жердеги аларга конот көпөлөк. Anda da oy var sendeki. Karasan toğ çokuları da. Bütbögön eski talaş var. Akırın baştayt mayagin. Badaldar, taştar, daraktar. Bağırısı bağır kaçan bir törölüp gelgen tuyuktan. Oşondan beri bağırısı bir sırduğu oygu muyuşkan. Barakelde, Manas Alımbayev. Üçüncü katışuçuğuzdu çakırağız. Жыргалбек Алымжан уулу. Ой толго, сүйлөшүү бизге гана буйрулганбы? Сөз керек деп ой толгой чөптөр дагы, көктө жылдыз жердеги гүлдөр жана көпөлөктө сен өңдү ойго батты, улантып тоолор эски талаштарды, сүйлөшүүдө таштар бадал бактарагы качандыр караңгыдан пайда болуп сырдуу ойго чөмүлгөн бүт бардыгы. Акын Жипара Арыкова. Кол чабуулар болсун. Бизге гана тил бүткөндөй сыягы. Чөптөр дагы сөз күтүшүп ойлонот. Аалам жерде жылдыз гүлдөр ой багып, көпөлөктөр сендей эле толгонот. Карап турсаң тоолор талаш жаратып, канча жылдар баарлашат бадал бактар таштагы, баары-баары жаралган бүт жандыктар табышмагы кандай ойго батканы. Дал ушул эле ырды Максуда Урмонованын которуусунда угабыз. Биз эмне? Сүйлөөгө гана укук алган белек. Ойго тунган шиберге да сүйлөө керек. Көктө жылдыз, жерде гүл моңайынкы, көпөлөктө сен сыңар ойлуу демек. Карасаңчы, чокуларда эски талаш, дарак бадал таштарда сөзгө аралаш, баары жарыкка түндөн келген, купуя сыркатылган бар көз караш. Урматтуу телекөрүүчүлөр, студиябыздын меймандары жана калыстар тобу, мына биздин катышуучулардын котормосундагы ырларды уктуңуздар. Албетте, буга чейин берилген деп так айттык жана ар бириңиздердин алдыңыздарда ар бир акындын котормосу бар. Ошого жараша баа коюп бересиздер деген үмүттөбүз. Ал эми калыстар курамынын мүчөсүнөн албетте пикир угалы, Салты Бузбай. Албетте. Филология илимдеринин доктору, профессор Үмүт Култаева. Бул котормо үчүн кандай пикир айтасыз? Эмне деген ой айтасыз? Бөлүшүп койсоңуз. Эми акындардын бардыгы аракет кылыптыр, бирок котормодо эң негизги критерий акындык маанай кандайча сакталган жана оригиналга канчалык деңгээлде жакын. Ошол акындын айтайын деген ою кандайдыр бир бурмаланып кеткен жокпу деген критерий кармалат. Ушул көз караштан алганда, мына Манас деген жигитибизди менин пикиримче оригиналга абдан жакын, андан кийин пикирима. Негизинен котормо абдан татаал нерсе, бирок ошондо дагы ар бири аракет кылыптыр. Бирок баягы жарыш деген жарыш, талант деген талант, жөндөм деген жөндөм арасынан салыштырмалуу кимдики мыкты экендиги байкалып калды. Ийгилик бардын. Чоң рахмат, чоң рахмат, бар болуңуз. Кийинки пикирди биз акын Майрамбек Токторовтан уксак. Майрамбек ага, келиңиз. Котормого карата сиздин оюңуз кандай? Азербайжан эл акыны Бактияр Вагабзайдендин жакшы ыры сунуш кылыныптыр.
Негизи илгери азыр эске келип атат, 30-жу жылдары Пушкинди которушуп тур кыргыздар. Ошондо Медина айткан экен, мен улу Пушкинди окудум кыргыз тилинде. Ал биздин эң начар жазган акындардын бири экен деп. Ошо сыяктуу, ушу сыяктуу ой айткан экен. Анан котормо деген ошол акындын илгери Расул Гамзатов деле орусча которгондо ага өзүнчө бир жан салып, жүрөк салып ушундай özünçe bir kanat baylatkan kotormalar bolgon da abdan şumduk kotorushkan. Ana men bul jerde hazır kırgızdın bizdin jaş mıkta akındarıbız kotorup tur. Bul ürözü dagı mınday maani situbuz emes jagından da jakşı eken. Bar ele jakşı kotorushup tur, hareket kılışıp tur. Anın içinden jakşı kotormalar bar. Men mogu Manas Alımbayevtin anan özünçe дагы кимки тиги Жыпара Арыкова жалпы мындай бөлүп айтканда негизинен баарын эле айтсам болот, бири-биринен өтөт, ну кичине жетпей калган жактар да бар, оригиналдагы дагы анча жетпей калгандар бар, бирок негизинен жакшы, жакшы которушуптур. Рахмат. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Ал эми жалпы калыстар тобунун баасын алдыда угабыз, ага чейин музыкалык тыныгуу жасайбыз деп турабыз. Элерчиси Эстебес тобунун солисти Эльзар Өскөнбаева сахнада. Жамагылай бир кайрылган
Elzar Özkönbayeva. Ардактуу телекөрүүчүлөр, студиябыздын меймандары, биздин сынагыбыздын дагы жыйынтыгы чыкты. Азыр балдарды жаңырталы деп турган чагыбыз. Бул биздин 3-чү тапшырмабыз. Котормого карата берилген баалар болду. 3-чү тапшырманын жыйынтыгын жар салабыз. Алиман Абдыкеримова 70 упай. Манас Алымбаев 84 упай. Жыргалбек Алымжан уулу 58 упай. Жипара Арыкова 81 упай. Максуда Ормонова 65 упай. Албетте, өнөр демекчи бүгүнкү биздин катышуучулардын ыр жазгандан башка дагы көкүрөгүндө оргоштап кайнап турган өнөрлөрү бар. Ал өнөрлөрдү ушул куттуу сахнада тартууласак деп турат. Анда биздин биринчи катышуучубуздун өнөрүнө күбө бололу, ушул тапшырмага жооп берүү үчүн бул жака чакыралы акын Алиман Абдыкеримова. Урматтуу көрөрмандар, бүгүн мен сиздердин назарыңыздарга заманбап үлгүдөгү быжынын жасалышын көрсөтүп берем. Тагыраак айтканда, бул быжы демейде ичегиге салынып даярдалат эмеспи? Мен болсо койдун жумуруна өрдөк формасына келтирип, азыркы замандын актуалдуу жаныбарларын жасоону туура таптым. Ал үчүн биз кадимкидей эле быжыга колдонулуучу толтурманы алдын ала даярдап алдым. Этти эт майдалагычтан өткөзүп, пияз, ченемине жараша ашкөк татымалдарын, тууз, май, анан чала бышырылган күрүчтү кошуп, соя соусу менен биргеликте 6 саат анын чыкталышына калтырып койдум. Эми биздин толтурмабыз даяр. Буйруса, эми өрдөгүбүздү салууда биз бир нерсени эске алууга тийишпиз. Ал өтө тыгыз, нык толтурулбаш керек. Анткени чала бышыккан күрүч менен өрдөк кайноо учурунда жарылып кетиши мүмкүн. Ал бышкандан кийин тумшугун сабизинин жара бөлүп, тумшук менен кооздойбуз дагы, көздөрүн кадимки кара мейиз менен көз жасайбыз. Мына дээрлик биздин өрдөк окшошуп келе жатат. Бул бышканда дагы өзүнүн формасына келип, сулуу кооз тыпыйган өрдөк болот. Эми кезек ташбакада. Ташбаканы жасаш үчүн карында ошол ташбаканын ташын элестеткен бөлүгү бар эмеспи? Ошону мондай өзүнүн толук формасы бар, ошону абайлап кесип алыш керек дагы. Кадимкидей эле жанагы толтурмадан өрдөктүн эле эрежесинде толтуруп коебуз. Бул бышкандан кийин муздатылганда өзүнүн жашынакай калыбына келип жумшак, ийкем болуп бышат. Анан минтип бекитип коебуз. Муну деле ошол жип менен бекитебиз. Мен учуна кичинекей бөлүк калтырып койдум, кийин ташбакага баш катары кызмат кылсын деп. Алдын ала ичегилерди жоон ичегисин өрдөктүн жумурткасы болуш үчүн мондай бөлүктөргө бөлүп толтуруп койдум. Бышкандан кийин бул өрдөккө кооздук катары жанына коюлат. Мондай бош эле ичегилерди, майлуу ичегини ороп-ороп байлап койдум. Ортосунан булар бышкандан кийин жиптерин сууруп алганда баягы ташбаканын бүжүрөйгөн буттарындай кебетеде болушат.
Эми кез кандан кийин өрдөгү үстү 2 саатка бул жумурдун чоңдугуна көлөмүнө байланыштуу болот. Биздик орточо жумур болду 2 саатка эркин сүзүүгө кой беребиз. Мына бүгүнкү күндүн актуалдуу жаныбарлары катары менен өрдөктөр эч жака учпай жүрсүн деп ушул жерден баарыңыздарга бөлүп таратып берейин дегем. Мындан аркы саясий экономикалык абалыбыз ташбакадай урабай жүрсүн деп ташбаканы ушул жерге айдап келдим дагы, анан кийин баарыңыздарга бөлүп берейин. Мына өзүнүн дасторкондогу ашканадагы чеберчилигин көрсөттү. Эми биз урматтуу телекөрүүчүлөр дал эле ушул конкурстун алкагында экинчи катышуучубузду сахнага чакыралы деп турабыз. Экинчи катышуучубуз Манас Алымбаев бүгүн бизге кандай өнөр көрсөтөт болду экен? Эр тагайын тартат деп белгилүү болгончу Болот Токтобай бир тууган тагам болот. Ошону аны мен поэзия сүйгөн жагын гана тартып калыптырмын. Бирок өзүм дагы аккордеондо кээде кыйкылдатып ырдап калчу элем, бирок бул сахнада сүрдөп кетемби деп консерваториядан ининди чакырдым. Сагынарым деген Тазагүл Закированын сөзүнө жазылган ырын ырдап берейин. Sağınarım, sağınarım Sargayıp kalar beken ağırağın Cayın ağam eylik gözüm sumsay basın Car oker men özündü Jar oker men özüngdü sağınamın Jar oker men özüngdü Jar oker men özüngdü sağınamın Gelip kal Dünya yüzüm carık kılıp Şolandı nurumdu hiç ayavastan Özümsüz men girtim ay muzday sınık Özümsüz yıldızı yok Özümsüz yıldızı yok Bir kök asman Özümsüz yıldızı yok Özümsüz yıldızı yok Bir kök asman Manilüm Sen bar üçün jarıkçılık Manilüm ırdo jana gütü jetpey Tağdırım beret jırgal zarıktırıp Jaşaymın mahabattan Жашаймын махабаттан үмүт үзбөй Жашаймын махабаттан Жашаймын махабаттан үмүт үзбөй Уюткулуу өнөрдүн уланып турчу куту бар, көмөкөйдө сайраган кайрыктан бүткөн кушу бар деген ушул эмеспи? Анда эмесе биз кийинки катышуучубуздун кандай өнөрү бар, кандай таланты бар бирге күбө бололу. Акын Жыргалбек Алымжан уулу алдыңыздарда. Барпалыкулов, гүзөл кыз.
Kargim aytat süygönün, akılına tüygönün, aşık bir bulup jet albaydan arasat joldo jürgönün. Men dağın aytıp bireyin, aşıktıktan bir sabak, dağ saldın uğuz jürekine dardı sel güzel aktamak. Gürdöldü jaştın işeken, güsödüm süyü çarbağın, amanat janga belek tepmen. Aşıktık gülün karmadım, ana şol güldü berişkemin, güzeldi izdep bargamın, bulaktan görüp çak düştüm, hem bulbul da yabas salgamın. Emi biz giyinki katşıruçumuzdun önörünü güve bololu, emne talantın tartulağanı dayardanıp geldikken. Jipara Arıkova jekebiz aldıngızdar da, kol çabular bolsun. Bu yolu ben aldığınızlarda bir ırdap vereyim dedim. Cemile Cene jüreğin kişine orutup koydum. Azır emi jaştık ezin erdi bir estep bulvarım. Төртүнчү тапшырманын алкагында биз 5-чи катышуучубузду чакырабыз. Максуда Ормонова. Кандай талантын же кандай өнөрүн бизге тартуулайт болду экен. Бирге көрөлү. Мен эмне дейм келет? Жалпы кыргыз аялдарынын атынан айткым келет да. Биз кылым карткан кыргыз элинде кыргыз аялдарына мен өнөр да аз. Бизге ушул тапшырмада аялдарга айтыш керек эле, сенин колуңдан эмне келбейт депчи. Ошондо жеңилирээк болсо керек эле. Баракелде. Мына жерде бул колду жабылгандан, батырнан болуп мында беш акын деп жазылган, абдан чоң, бир чоң тандырга эки эле нан батат. Мына ушундай. Bunun kuramına nak süt koşulgandıktan, navat koşulgandıktan bu bir ay bolsa da eşteki olboyt. Bir ay saklap jeseñizler de bolu öyrettä. Ошону менен бизде борсоктор, мына самса түнү менен бышырып келдик. Анан дагы мен айтайын дегеним, мына кыргыз элибиздин желеги түшүрүлгөн торт. Кыргызстандын желегинин сүрөтү түшүрүлгөн торттун ичинде алтын жумурткалар бар экен. Көрсөтүп коёюн сиздерге. Алтын жумуртка.
Мынол биздин жер кыртышыбыз, жер катмарынан түзүлгөн. Анан биздин жерибиз кенге бай. Ушуну айткым келди. Ушул биздин жерибизде кендер, алтын кенибиз элибиздин өзүнө насип этсин деген келет да. Ошол максатта жасалды. Рахмат. Чоң рахмат көңүл бөлгөнүңүздөргө. Демек Kanadalıklara verip çevirmeyi özünüz alıp kalın. Ova, özünüz de kalsın degen maksatta. Hala mi, nanınız 10 günge jetette uktuğu? 10 günge emes, bir ayga çeyin. Bir ayga çeyin tura öğret, eşteke bol boyut. Koca geldi bayık, Ankara kalıp gidip menimce. Rahmat. Bir ayga çeyin saktaydı ispe. Maksuda Ormanova boldu. Rahmat. Bol çavular bolsun. Азыр албетте дамын калыстар тобу көрөт, көрүнүшү сулуу, ал эми дамын алдыда калыстар тобу ооз тийип, баамдап баасын берет деп ишенебиз. Бирок мына ушуга чейинки айтылган, көрсөтүлгөн сынактын алкагындагы тапшырмаларга кандай баа беришет аны дагы көрө жатарбыз. Азыр калыстар өздөрүнүн баасын берип аткан мезгили. Албетте эле биз калыстар тобунун курамындагы мүчөлөргө сөз берип, мына ушул өнөрүн тартуулоодо акындар кандай артыкчылык көргөзүштү, эмнеге жетише алышты, кандай өзгөчөлүктөрү бар экен деген суроолорго бир жооп алып көрөлү. Жоопту биз эл акыны Анатай Өмүргановтон угалы. Аябай жакшы. Нан бышырып келген жанагы кызыма ыраазы болуп атам. Керек өтө бир мындай ойлонулган бул даамдын ичинде тарых жатат, салт жатат. Ошонун баарын эске алып уктабай баарын жасаган үчүн чоң рахмат айтат элем. Аман болсун. Элге деген тилеги ушундай дайыма жарык. Жаркын болсун, ишинде ийгилик, ден соолугу жакшы болсун. Беш акын чындыгында бир көңүл ача турган, сергий турган, бирин бири жакшы көрүп, бирин бири урматтаган бир жакшы поколение отурушат ушул жерде. Ушунун өзү эле аябай жакшы нерсе да. Бул Кожо келди өткөндө жазында бир келип, баарыбызды түшүнтүп, башыбызды кошуп жыргатып кеткен. Мына азыр дагы бизди жыргатып отурат. Биз өзүбүз өзүбүздү жыргата албайбыз. Биз өзүбүз өзүбүздү бирибиз жакшы көрө албайбыз. Таптакыр башка бизде атмосфера. Бул улуу түрк элинин мындай бир касиеттерин, жакшы жактарын өзүнө сиңирип келген. Маданият деген эмне экенин бизге түшүндүрүп атат ушундай жакшынакай иши менен. Аман болсун, ийгиликте болсун. Бар болуңуз агай, пикириңизге ыраазычылык билдирели. Гүлжебилеже, пикир барбы сизде дагы? Мен күчөкү катышуучулардан айырмаланып бүгүн көп артыкчылыктарды көрүп атам да. Мындайча айтканда болгон жан дүйнөсүн ушу өзгөчөлүк кийинки өнөрлөргө арнаганы көрүнүп турат. Мына ырчылык кимдин манасын ырдаганы өзүнчө бир эмеге берилип ушундай жакшы алып кеткенге аракет кылды. Жыпардагы ошо ырга булар эми ыр жандуу кишилер, ыр жандуу болушту. Анан мен кыздардын тамагына токтолгум келип атат. Чындыгында бүгүнкү күндө сен эмне жасай албайсың аял зат айтчы деген менен Максудан чыкканын өзү мындай аял затына бир ушунчалык бир неме берет деп ойлойм да. Намыс жаратып аял катары ордун таппай калгандар көп тамак жасаган мындай кыргыздын жанагындай ичеги карындан жасаган тамакты коеюн азыркыдай тиги Максуда менен кимдин Алимандын экөөнүн чынында өзгөчөрөк болду. Мен ушуну баса айткым келет. Анткени мына Максуда өзү жаап, өзү жасап жананын баарын ушундай алып келип нанды жапкан мындай коеюн жөн эле жанагы печкага эле нан жаап жешпейт мул жердеги шаардын аял заты да. Анан кийин баарыбыз эле сатып алганга көнүп калганбыз нанды дагы. Анан кийин тиги ким Алиман дагы жанагы ар бир ичеги карындан мындай айбанаттарга ташбака чычкан бардыгын жасап мына ушунун өзү тим эле дасторго аппетитиңди ача тургандай бар болуңуз. Сонун экен. Негизи кыргыздын тамак ашын жандандыруунун өзү ушу жакшы аял зат ордуңарды таап атканыңарга кыздарга ушундай аял затына тиги үлгү көрсөтүп атканыңарга рахмат кыздар. Рахмат. Эми ушул тапшырма боюнча дагы оюңузду билүү үчүн биз азыр калыстар курамынын төрагасынын орун басары
Кермек агайга кайрылалы келиңиз агай. Бул тапшырмадагы өнөр маселеси өзгөчөрөк болду бүгүн. Мына жогорудагылар жакшылап берилип кетти. Айрыкча муну аял затындагы ушу үйдү тейлөөдө, конок камын караодо, узатууда бир өзгөчөлүктөрү абдан башкача. Ошол орунду олуттуу бүгүн бизге көзүбүзгө көрсөтүп берди. Жана Алиман Абдыкеримованын өзү жазган бизге жанагы атайын көрсөтүп бергени бул абдан ишенимдүү ынанымдуу болду. Айрым учурларда мындай кылдык эле деп көрсөткөн учурлар бар, бирок бул киши өзү өз колу аркылуу өзүнүн өнөрүн өзү көрсөтүп бере алды да. Бул абдан жакшы нерсе. Бул кыргыздын улут каада салтында мына орекиндей жанагы ичеги карындан окшоштуруп ташбаканын эле ташбаканын конструкциясын окшоштурганын өзү бул табылга ошо сыртындагы жанагы кыртыштардын тандап алганы ошого окшоштурганы бул дагы чыгармачылык табылга. Мына ушундай чыгармачылык табылгаларга жакшы көңүл бөлүптүр. Биз абдан буга мен өзүм жогору баа бердим. Ачык айтышым керек. Жана ошондой эле Максуданын Ормондо Максуданын ан жазап келгени дагы өзгөчөрөк. Биз буга чейин өнөр тапшырмасында ырдаганды, өнөрдүн инструмент ойногонду көрсөткөндү эле билип жүргөнбүз да. Бул бизге мындай бир жагымдуу нерсе, бирок жат нерсе болуп эсептелинет. А бүгүн өзгөчө маанди берип атат. Жана Максудан жазган нандын баланча күнгө чейин деп гарантия бергенин эле өзү бул ошонун мастерлик ныкманын көпкө сактала турганына каражат жумшаганы, ар кандай бир өзүмдүк бир табылгасын бар экендиги билинип турат да. Болбосо эми өзүңүздөргө берилди мынчалык убакытка чейин сактоо кыйын нерсе. Демек бул өзүнчө дагы бир айтпаган, кишиге айтпаган, билдирбеген өзүнүн бир сыры бар да. Ушундай маанинде болду. Ыраазычылык билдирели жана калыстардын пикирине бир кол чаап коюңуздар. Чоң рахмат айталы. Беш акын теле долбоору бир гана ушул Кыргызстандын ичиндеги акындардын чыгармачылыгын өркүндөтүү эмес, жалпы түрк тилдүү элдердин ынтымагын бириктирүү, башын бириктирүү жана адабий чөйрөдө алкакты кеңейтүүнү дагы максат кылып келет. Бул максатта ар бир чыгарылышка биз түрк тилдүү элдердин арасындагы адабият өкүлдөрүнөн ардактуу мейман катары чакырчу элек. Бүгүн бир аз белгилүү шарттарга байланыштуу, тагыраагы ден соолукка байланыштуу чакырган коногубуз келе албай калды, бирок ошентсе дагы биз атын айталы. Кечебиздин кадырлуу коногу уйгур жазуучусу Абдулазиз Мамбетбакиев болчу. Мына ушундай өзүнүн оюн айтып, өздөрүнүн куттуктоосун айтмак. Төртүнчү тапшырманын жыйынтыгын жар салууга убакыт келди. Күбө болдуңуздар, бардык катышуучулар өздөрүнүн болгон дареметин көрсөтүп, сонун өнөрлөрдү тартуулады. Жыйынтыкты жар салабыз. Алиман Абдыкеримова 83 упай. Манас Алымбаев 63 упай. Жыргалбек Алымжан уулу 45 упай. Жипара Арыкова 82 упай. Максуда Ормонова 88 упай. Мына ушундай жыйынтык менен биздин төртүнчү тапшырмабыз дагы аяктады. Албетте акындардын өнөрлөрүнө күбө болдуңуздар. Эми акырында биз бешинчи тапшырмага кезек берели. Албетте мыкты акындар ырлары менен бийик ырдан мунара куруп кетишкен. Эми калыстар тобу тарабынан берилген суроолорго дагы жооп бере турган кез келди. Жана башында айттык эле, бул тапшырма эки бөлүктөн турат деп, экинчи бөлүгү эч жерге жарыялана элек, жаңы бир ырын ушул жерден окуп беришет. Жазуучулар улуттук жазуучулар союзу тарабынан атайын суроолор түзүлгөн. Бул адабият жаатындагы суроолор. Бирден чакырып алып биз катышуучуларды ошол суроолордун жообун алабыз жана дароо ошол акындын бир ырын ушул жерден угабыз. Акындарды анык сынай турган учур келди окшойт. Ооба. Урматтуу катышуучулар, келип бул жерден суроону алып бизге бересиздер. Суроону биз окуп беребиз, ал эми жообун сиздер айтасыздар. Келиңиздер анда. Биринчи катышуучубуз акын Алиман Абдыкеримова. Экинчи билет келген экен. Үстүбүздөгү жылы 120 жылдык юбилейин белгилеп жаткан алгачкы агартуучулардын бири
Кыргыз тил илиминин негиздөөчүсү ким деген суроо экен. Хусейн Карасаев. Жооп кабыл алынды, Керимбек агай. Жооп туурабы? Кабыл алабызбы? Эми ал кишини, ал кишинин деле атасак болот, эми бул жерде суроо мындай болот атта. 120 жылдык юбилейин белгилеп жаткан алгачкы агартуучу Касым Тыныстанов. Анда экинчи тапшырманы келиңиз Алиман эже. Экинчи тапшырманы аткарасыз, эч жерге жарыялана элек бир ырыңызды окуп бересиз. Ыргымыз дал бастап турган чагым, дал бүгүн ырым сунуп астыңызга сугарсам дегем сизди суусун кылып, жылдыз нурлуу мээрчөп дам наккымызга ышталган турмуштун миң кырдаалына жан дүйнөм саба кылып, илип алып жасаган бугумузду эргүүлөр ийип агып. Жаңы ырын окуду. Эми биз кийинки катышуучуну чакыралы, акын Манас Алымбаев. Кайсыл суроо келет болду экен сизге. 9-чу суроо келген экен. 1960-1970 жылдарда кыргыз поэзиясына өзгөчө таланты менен келген чыгармачыл күчтөрдүн жаңы агымынын өкүлдөрү тууралуу маалыматыңыз барбы? Кимдерди атай аласыз? Өзү негизи баягы биздин кыргыз адабияты алгач баягы Касым Тыныстанов, Алы Токонбаевтер баштап келсе, ушу 60-чы жылдары мына бизге белгилүү ошо акындар ушул жерде отурган эле мына Анатай агайлар, Сүйүнбай Эралиев, Жолон Мамытов, Турар Кожембердиев, Тургунбай Эргешев, кыскасы жоонтоп акындар келген. Негизи поэзия ошо 60-70 жылдары. Жообуңуз ушул э? Жообум ушул. Кермек агай, жооп кандай болду? Жооп каралашып кетти да. Ушу 1960-70 жылдары сиз атаган туура Турал Кожембердиев, Жолон Мамытов, Анатай Өмүрканов, Сагын Акматбекова деген мыкты акын жазуучулар кыргыз адабиятына өзүнчө жол менен, өзүнчө багыт менен, жаңычылдык менен келип кирген. Сүйүнбай атабызды кошуп ийдиңиз, ал эми мурунку катмар катар. Албетте, Калыстар тобу бул жаатындагы эске алат деген ойдобуз. Рахмат. Анда сизге микрофонду узаталы кайрадан. Эч жерге жарыяланык бир жаңырыңызды окуп бериңиз. Сагыныч, мен өткөндү ак жаандан да көп көрдүм. Кол чатырдай делбиредим шамалга, жазмыш суугун өтмө катар өтмөк өткөрдүм. Издеп таппай бир жылуулук жанарга. О сагыныч, сагышого кеч келдим, сени даяйм, өткүнүңө камалган. Мөндүр төгүп, мөңкүгөн сел агызып, чабалактап жээктен жээкке сүрүлдүм. Мен деңизди соолутпай жаш тамызып, күнүм күлгөн жашоомон көп күйүндүм. Автобустан апам түшчөң дөнүп, билбейм, азыр бала кезде сүйүндүм. Өксүп жүргөн күнүңдарга таалбай, көз жашыңды сүртө албадым агаңдай. Жүзүң күнгө тотукканда кезиктим, түйшүгүңдөн чачың турса таралбай. Мен жашасам адашкан бир шамалдай, сен жашапсың шамал күткөн аралдай. Уурдаттырган жылдарыбыз ултунуп, жалкып калган жүрөгүбүз ынанбай, биз бакытты сурасак да баарынан бир кудайдан койсок керек суранбай. О сагыныч, жүрсөк керек ошого, жарты болуп бүтүн бакыт куралбай. Баракелде. 5-чи тапшырманын алкагында Манас Алымбаев суроого жооп берди. Ошондой эле албетте жаңы ырын окуп берди. Эми биз 3-чү катышуучубузду чакырабыз. Жыргалбек Алымжан уулу, келиңиз. Сегизинчи номурдагы билет келген экен. Улуу атамекендик согушка катышып, майдандан кайтпай калган акын жазуучулардын ысымдарын атап бере аласызбы? Кусейин Эсенкожоев,
Билбейт экен болгон. Жоопту толуктап коюу үчүн Керимбай агай. Туура акын жазуучулардын ысымы деп калды. Акын жазуучунун ысымы десек туура айтты. Эсенгожоевкачы. Эми Ашубаев Жексен деген мыкты жазуучубуз келген. Жамгырчиев Жума, Жусуп Турсбеков белгилүү өзүңүздөргө белгилүү. Акшыга айтпай калган анан Мукаэлебаев. Ушу акын жазуучуларга айтпай калган. Эми суроого жооп иретинде бир адамды таптысыңбы? Калыстар өзүңүздөр билесиздер. Анда азыр эч жерде жарыялана элек бир жаңырыңызды окуп бериңиз. Өмүрдөн доолап алайын. Эркеле, эркелечи, кагылайын, эреркеп сезим отун жандырайын, эс тартып эбак эле жетилипсиң, эзиле өзүмдү арнап жагылайын, кучакта мен да сени кучактайын, көңүлүм сен тарапка учаттайым, кыйладан араң сени таптым эркем, көдөнмө бойташта маралдайым. Өпкүлөп алкымыңан аймалайын, өзүңөн карышчылбай байланайын, өксүктө калып кеткен жаштыгымды өмүрдөн доолап эми кайралайын. Жыргалбек Алымжан уулу. Эми кийинки катышуучубузду чакыралы, суроого жооп берсин жана жаңы ырын алдыңыздарда окуп берсин. Жыпара Арыкова. Биринчи номердеги суроо келген экен. Кыргыз Республикасынын баатыры наамына ээ болгон акын жазуучуларды атап бере аласызбы? Сүйүнбай Эралиев, Бексултан Жакиев жакында эле өтүп кетти. Болду э? Жооп. Жоопту кабыл алдык. Керимбек агай, Жыпар эжен жообун толуктап бериңиз. Жыпар жакшы чоң акын, жакшы көрсөтүлүп келди көрсөткүчтөрүчү. Мында Кыргыз Республикасынын баатыры социалисттик эмгектин баатыры деген жок. Кыргыз Республикасынын баатыры. Туура Алы Токонбаев ал социалисттик эмгектин баатыры. Эми жалпы баатырлар экен деп түшүнөм. Акын жазуучуларды алганда Айтматовду алыш керек. Бардык нерсегечи. Биринчи мына Түгөлбай Сыдыкбеков аксакалыбыз алган. Андан кийин Чыңгыз Айтматов, Сүйүнбай Эралиев, өзүңүз айттыңыз, Сооронбай Жусуев, эгизде жүргөн эки акын, экөө тең татырлык, Төлөгөн Касымбеков, Бексултан Жакиев мына жакында эле көз өтүп кетти. Мына ушул адамдарыбыз, акын жазуучуларыбыз Кыргыз Республикасынын баатыры деген наамды алышкан. Билебиз бирок эскерелим. Жоунда эки эл баатырынын ысымы аталды. Бексултан Жакиев менен бирөөнү Сүйүнбай Эралиев. Сүйүнбай Эралиев атады. Эми Калыстар тобу аны дагы эске алып коесуздар. Калыстар тобу аны өзүңүз да эске алсаңдар, эми аталды. Эки баатыр аталды. Кечир тоолор, кечир бизди, ата журт. Отуз уулуң оюп кесип жаныңды, отуз жылда ача албадык багыңды. Онтосоң да оорудум деп үн салбай, оомат тилеп элиң үчүн кагылдың. О ата журт, туш тарабың туманбы, ордоң толгон байлыгыңды ким алды? Ордолуу ош талас нарын ысык көл, очогуна айланбасын кумардын. Отуз жылдык эркиндикте элирдик, от суу темир алтыныңды кемирдик. О ата журт, кечир биздин бийликти, октон учуп жаш өмүрлөр кемидик. Отуз жылда кабыргаңды сыдырдык. О ата журт, кулдук кылып далай дүйнө кыдырдык. Ооруп турам өзүң менен кошулуп, ойго батпай сен да мендик муңумдук. Наристелер көрдү кордук корголбой, намыс деген жегичтерде ойлонбой, ойгонбой. Нанга жетпес элдин санын көбөйтүп, нарк насилди саттык эч бир толгонбой. Бир кадамдан алга жиреп басайын, бир чымчымдан элге ырыс чачайын, дегендердин жалганына ишенип жүргөндөрдүн бир экенге капамын. Кечир тоолор, кечир бизди ата журт. Кечмеликтер турат али кечилбей, кечир бизди шейит кеткен өмүрлөр, кечир албайм байлар деми эсирген. Отуз жыл деп оболонтуп ыр жазсам, ооруп турган жүрөгүмө жарашпас. Отуз жылда минтип элди оккөзөп, боорум сыздап, булак болуп агат жаш. Нарк насилди
Төгүп төкмө акындар, Манас бабам биримдикке чакырган, намыстуусун балван кыздар көтөрүп, бир ушулар сыймык берет нак кыргыздын атынан. Жипара Арыкова. Эми 5-чи тапшырманы аткаруу үчүн 5-чи катышуучубузду чакырабыз. Максуда Урманова, келиңиз. Он биринчи билет келген кыргыз тилинде чыккан туңгуч гезит. Кыргыз тилинде алга чыккан туңгуч гезит, эгер адашпасам, эркин тоо гезити азыр кыргыз тилинде болуп калды шүү дээ. Жооп туура. Жооп так туура кыска нуска. Анда дароо эле ырыңызга кезек берели. Түндүгүтөм сыйкырына сүңгөнү, түн уйкумдан кечип кетсем дүйнөнү, түрмөгүнө булут катып сырымды, табышмакта калды жүрөк күндөрү. Табигаттын тынчын бузбай акырын, толгон айды кеттим эрчип жүргөнү. Ыргайланды шамалы жок түнгү жел, ырахаты болсун жандын бийге кел. Исык сезим кучагында магдырап, алыс кеттим, жылдыздарга ачып жол. Алам сырын ак кагазга түшүрчү, түндү күтөм, калем кармап, колум тер. Рахматчы. Баракелди, Максуда Урманова. Мына ардактуу телекөрүүчүлөр, ошентип Беш акын теледолбоорунун 5-чи тапшырмасы дагы жыйынтыкталып турган чагы. Албетте калыстар тобунун бааларын күтөбүз, бирок ага чейин биз калыстардан дагы пикир сурап көрөлү. Жарайт, калыстар курамынын төрагасы Кожогелди агай, келиңиз. Мына ушул 5-чи тапшырма боюнча пикириңиз кандай? Оюңузду уксак. Бул мына телекөрүүчүлөр дагы билиш керек. Бул атайын суроону биле сыяктуу киргизгенибиз менимче абдан оң болгон. Анткени бүгүнкү баягы акындардын муунунун жалпы деңгээлин эл билиш керек да. Эл билиш керек. Бул жалпысынан биздин кечебиз абдан жакшы деңгээлде өттү. Астейдил даярданып келген ошол беш акындын баарысына тең мен өзүнчө ыраазычылыгымды билдирем. Бирок мына бул 5-чи тапшырмада биз мен жеке өзүм жазылар союзунан да суранганбыз. Тиги суроолорду булар түзүшөт. Өтө оор кылбагыла. Өтө оор кылбагыла деп. Мынакей Мелисага отурасызбы? Абдан жөнөкөй суроолор жасалган. Бирок тилекке каршы биздин акындар барган сайын балким таланттуу болуп аткан болушу мүмкүн, барган сайын билимсиз болуп баратат. Булардан дагы эчтекени билбегендер артында келаткан менин кабарым бар. Ошондуктан мына суроолорго, жөнөкөй суроолорго жазуучу акын эмес эле башка эле тармактагы кишилер билген суроолорго жооп бере алышпай калганы албетте өкүнүчтүү. Ал эми ырлар бул эми биз негизинен мына бул тексттерди карайбыз. Тексттер бир күн мурда бизге таратылып берилген. Баарысынан кабарыбыз бар. Ырлардын деңгээлин мындай айыпташка болбойт. Баарысыныкын тең, баарысыныкын тең. Анан эми баягы өзгөчө жатка окуйбуз деп аракет кылып жатка жакшынакай окугандар болду. Жатка окуйбуз деп адашып алгандар болду. Алар эми баягы сынчылардын бул өздөрүнүн эркинде негизинен текст биздин колубузда турат. Ушуга карата баа беребиз, бирок албетте адашкандарды кылдый болот. Менимче жакшылыктар жалгашсын. Бүгүнкү кече мени канааттандырды. Рахмат агай, пикириңизге ыраазычылык, бар болуңуз. Эми албетте калыстар тобунун 5-чи тапшырмага берген бааларын дагы жарыялай турган учурга жакындап келатабыз. Бирок ушул аралыкта дагы бир өнөр адамын бул жака чакырсак деп турабыз. Себеби биздин бүгүнкү кечени куттуктап келген, көрсөм деп келген таланттын мыктылары, кыргыздын сыймыктары ушул жерде тоо менен отурат. Албетте жогоруда Жипара эженин ырында дагы айтылды эле, кыргыздын нарык насилин төккөн төкмө акындар дагы мына ушундай элибиздин мыкты
Түркмө акындарынын бири, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Амантай Кутманалиевди сахнага чакырабыз. Ха, туугандар акынга кеп келе калса чукулдан, кеде чочуп кетем ушундан. Анкени капилет келип калды элем. Үй кийимим менен жүрөмүн кичинен уялып турам бутумдан. Ансе дагы туугандар, ал кийимдин эмне кереги кийим ырда береби деп илгери бирөө айтыптыр, ал айтканда сөздүн тереңе. Анча мынча болсо да силерди куттуктап ырда берели. Эстебес устат айткандай, эртеден бери карата бул жерден эчем болду тамаша. Жанатан бери карата жакшылап аман карасы, ой жакшы эле болду тараса. Ал таланттар кандай экенин, ой бул агалар болот тараса. Карачыңыз Анатай Залкар баш болуп алдың арга турганы. Тирүү Залкар атабы сыймык болот бул дагы. Ошолордун алдында карачы түркүн оңор курганы. Кагылайын жаш балдар көрсөтүп өнөр жаткандар, айланайын эжелер бундагы карындаштарым, мага да жакты саптарым, кубанышыңарган ортоктош бул өзү куттуктоо болсун айтканы. Эми биягымда Манасыма сен илгертен жасып жүргөн баласың, бир кесекте белгилүү сенин котормолоруң кагасың, болбосо түрк түйнөсүн аралап бары жатат саламат. Сенде талант бар үчүн элдер кылат той канагат, болбосо чиркейиңдин салмагы илгери жакшы болгон алдагы. Укмуштай болгон котормо, котормо деген котормо, Рамис акын айткандай сиздердин май куюп турат моторго. Болбосоң ар жактагы жыргалым жыргалды келет ырдагым, жаман нерсе болгонжо карап турсам мындагын. Болбосо кагылайын эжелер жыпардың айтсам мен эгер, болбосо Максуда деген кызыңар кубантып көңүл жатпайбы ошолордун ичинде. Амантай акын айтпайбы, болбосо бери жагында Максуда менен карачы. Болбосоң Алиманы ким билбейт, кийим билбей калса мындагы ырларымды билгин дейт. Болбосо тамак жасоо жагынан мага жагып калдың абыдан, айылдын жана көмөчүн аябай сагынам, элим сагынам. Болбосо быжылары бир башка туура келет ырдашка, эми тамагын айтып жатайын мен жамагым айтып берейин. Арт жагында туугандар айланайын не дейин, ушунун уюштурган баарысы, жумуш кылган баарысы, бүт түрктүн элине угулуп жаткан дабышы кандайча болот бул жерде. Амантай айта салышы түрк суу деген өзгөчө, дүйнөгөн аты таанылып кылы болуп жаткан кесеге, алардын кылган ишинде көңүлдөрүн элимдин толуп жаткан кесеге, беш акын деген долбоорду коюп жаткан кесеге, айтөр адабият тармагында чоюп жаткан кесеге. Болбосоң алдыбызда карачың алтындай агам, кожо келдиң аканды кошуп айта кетели. Бул жагынан агабыз албан ишти кылганы, кашыбызда турганы сыймык болот мындагы. Жагып жаткан чыгар дейм балдарыңыздын ырлары, инилериңиздин ырлары, карындаштардын ырлары. Андемесе баарыңа ак тилекти каалаймын, сиздердин даң өнөрүң аябай бийик баалаймын. Дайыма чокундусуна жеткиле чогулган бакыт таалайдын. Болбосо поэзия дүйнөсүн аралагыла деп айтам, дагы да бийик жактарга сабалагыла деп айтам, кыргыз эмес дүйнөгө жага берсин деп айтам. Албан албан сөздөрдү булар тала берсин, таба берсе деп айтам, дайрадай болуп ташкындап ага берсин деп айтам. Ырдагын деп койсо эле мен алыс жака келатам, кой жыйнайын арткы жактарын, билбейм кандай болдуң айтканым. Айтыр чыга берсин дүйнөгө силердин ар бир саптарың, ар бир өңдүн жасканың. Айтыр элибиз дайым жана агалар айтып жаткандай, жаштардагы көнүгүп айткандарыңды көп илип, көңүлүнө салса экен, жүрөгүнө да салса экен, кийинки муундар силердей акын болуп калса экен,
силердей болбосол дагы жакында бага барса экен. Айтор кыргыз элдин баарына жакшылыктын айтамын. Мындан ары катартан айтамын да кайтамын. Силерге окшол акындар, ой, дайыма жарала берсин, күн сайын жарала берсин, ай сайын төрөлө берсин, ай сайын. Эми ар жагандай болорун эл менен бирге байкайын. Баарыңар каң эмесе жеңишти каалайм туугандар. Чалкыган поэзияда деңизди каалайм туугандар. Ошо сиздер үчүн кичинен айта турган ырлар бар. Аман болсо буларың, аша турган ырлар бар. Поэзия дүйнөсүн бирге секте кимдер кураган алың акын баш болуп болбосо бери жагында карачы Сүйүнбай менен башкалар укмуш болгон жазмалар ошолор анык кашкалар кашкалар деген себебим адабиятын кыргызстан ааламга чейин тааныткан алар түбөлүк тарых бетинде түгөчпөс болуп калышкан ошолордун жолдорун баса бергин туугандар далай далай кырлардын аша бергин туугандар аман болсок силерден ой Neçen elgen uğula turgan ırlar var. Ay vale. Çok rahmat. Kırgız Respublikası'nın emek sigiren artisti Amantay Kutmanaliyev. Mulaşan tep Kırgız Respublikası'nın egemendüylügünün 30 yıldığına arnalgan 5 akın dolborunun 3-cü aylampasının 3-cü çıkarılışı dağı jıyıntık talganı kaldı. 5-cü tapşırmağızdın jıyıntıgın jar salalı dep turabız. Andan kiyin anan jalpı jıyıntıktı dağı aytuğa gez geled. 5-чи тапшырмада бүгүнкү катышуучулар Улуттук жазуучулар союзу тарабынан узатылган суроолорго жооп беришти, андан сырткары эч жерде жарыялана элек бирден ырын окуду. Эми жыйынтык. Алиман Абдыкеримова 49 упай. Манас Алымбаев 63 упай. Жыргалбек Алымжан уулу 45 упай. Жипара Арыкова 64 упай. Максуда Ормонова 78 упай. Бешинчи тапшырманын жыйынтыгы мына ушундай болду. Албетте, жалпы жыйынтыкты чыгарабыз. Ага чейин биз азыр мына ошол сахнага бүгүнкү 5 акын теледолборунун катышуучуларын 5 акынды кезеги менен чакырып алалы. Акын Алиман Абдыкеримова, кол чабуулар болсун. Бүгүнкү 5 тапшырмада өзүнүн жигердүүлүгүн көргөздү. Ошондой эле акын Манас Алымбаев. Жана акын Жыргалбек Алымжан уулу. Акын Жипара Арыкова. Жана биздин 5 акын теледолборунун 5-чи катышуучусу акын Максуда Ормонова. Албетте, жалпы жыйынтыкты калыс тартобунун төрагасы жарыялайт, бирок ага чейин биз Кожогелди агайды сахнага чакыралы деп атабыз, агай, келсеңиз, анан бир музыкалык тыныгу кылалы. Ага чейин ушул сахнада бүгүнкү катышкан биздин катышуучуларга жакшы бир маанай тартуулап берүүнү максат кылып атабыз. Ошого сиз да аралашып калсаңыз деп атабыз агай. Мына ушул жерде бир жакшы мүнөттөр болсун. Ушул бүгүнкү 5 акын теледолбоору сиздерге жагымдуу маанай тартууласын деген изги ниетте ырчы агабызды сахнага чакырып, анан ушул алтооңуздарды акырын бир бийге чакырып койсокпу деп турабыз. Үчөөңүздөр 2-2'den şerik bolup bir geçiş koymuşlar. Çoğundum oyununda ne, sana yolcu
çünge şıvırarda bir jutta oy sırdaş bolu ötsök çünge ularga zor talime uyalganın aydane ululuktan paydıra doy uranganın aydane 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 monço жыйынтыкты жар салуу үчүн сахнага калыстар курамынын төрагасы эл акыны Кожогелди Култегинди чакырабыз. Эсиңиздерге салалы, бул долбоор Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына арналып жатат. Түрксой уюму, Кыргызстан улуттук жазуучулар союзу жана коомдук телерадио берүү корпорациясы менен биргеликте ишке ашырылып жатат. Келиңиз агай, кеп кезеги, сөз кезеги сизде. Биринчиден урматтуу акындар, катышуучулар, калыстар курамынын мүчөлөрү бул жерде катышып, күйөрман болуп отурган залдагы поэзия сүйүүчүлөр, жалпы теле көрүүчүлөр дайыма эл менен акын, акын менен эл бирге болсун деген тилегимди айткым келет. Баарысы абдан мыкты катышты. Баарысы өзгөчө даярдыкта, жоопкерчиликсиз бир да киши болгон жок. Ошого карабастан эми бул арифметикалык бир сан экен айтып коелу. 282 упай топтоо менен 5-чи орунду Жыргалбек Алымжан камсыз кылды. 336 упай топтоо менен 4-чи орунду Алиман Абдикеримова камсыз кылды. 370 упай топтоо менен 3-чү орунду Манас Алымбаев камсыз кылды. Манас баш жагында абдан катуу жүгүрдү эле, арт жагында кичине акырындап калды. 375 упай топтоо менен 2-чү орунду Максуда Ормонова камсыз кылды. 385 упай топтоо менен 1-чи орунду Жыпар Арыкова камсыз кылды. 1-чи орунду. Жана бүгүнкү беш акын кечесинин
жеңүүчүсү деп табылды. Баракелде, куттуктайлы Жипара Арыкова. Мен Жипара бүгүнкү жеңишиң куттуу болсун. Мынакей телекөрүүчүлөргө дагы айта кеткен келет. Бул кечеге каалоочу мурда катышкан акындарды да катыштырып атабыз мына 3-чү айлампага. Мен жалпы Жипарды жеңиши менен жана жалпы катышуучуларды бир колун кысып коёюн. Азыранда сахнага Дал Ушул 3-чү айлампанын 3-чү чыгарылышынын жеңүүчүсү 4-чү чыгарылыштагы муундагы акындардын бирине эстафетаны өткөрүп берсин. Сахнага Улан Дөөлөтовту чакырабыз. Мына эмки чыгарылышка келип катыша турган акындардын атынан өкүл болуп келип ал олтурат Улан Дөөлөтов. Жанатан бери мына ушул сынактын баштан аяк көрүп отурдуңуз. Улан ага келиңиз, кийинки катыша турган катышуучулардын өкүлү катары өзүңүздүн эки оо сөзүңүздү уксак. Арбаңыздар. Дүйнө карыса дагы ыр поэзия эч качан карыбайт. Жаңы толкун, жаңы муун, жаш муун келген сайын жашарып турат. Эмкиде ушунча ишенич көргөзгөн сиздерге рахматыбызды айтып, ишеничсиздерди актайбыз деген тилектебиз. Жана ушул поэзияны дагы 10 жашка эмкиде жашартабыз. Жеңилиш, жеңилбеш бул максат эмес, биздин эң акындардын жүрөгүндө ар дайым мамлекетке болгон, сүйүүгө болгон, үй бүлөгө болгон жеңиш ырлары болуп турсун. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Чоң рахмат, бар болуңуз. Анан урматтуу студиябыздын меймандары, телекөрүүчүлөр, калыс тартоонун ичинен профессор Үмүт Култаева жекебиз дагы өзүнүн пикирин айткым келип атат деп сөз сурап калды. Кезек берели. Эми баары жакшы, баары сонун дей берсек дагы туура болбойт. Албетте жакшы аракет кылышыптыр. Кечинде мен жаңкы бизге берилген бүт материалдарды карап чыктым эле. Материалдар булардын өзүнө караганда байыраак эле. Бүгүн айрым мыкты ырларды мыкты окуй албай. Кандайдыр бир ушундай өйдөгүлдөй нерселер болуп кетти. Бул биринчиден. Экинчиден айтарым кайгылуу нерсеге айрыкча кийинки жаштардын көңүлүн бургум келип атат. Кайгылуу нерсе кайсыл учурда искусствонун предмети болот. Бүгүн эмнегедир кайгылуу пафос күчтүү болду. Эгерде искусстводо катарсис деген түшүнүк бар, эгер кайгылуу нерсе аруулануну, тазарууну жарата алса, анда ошондо гана ал искусство боло алат. Мен андай сезимди сезген жокмун. Кандайдыр бир пессимисттик же болбосо мындай бир маанай бузулган учурлар болду. Айрыкча жаштарга ушуларды айтып койгум келип атат. Андан кийин дагы бир айта турган нерсе, могу өнөргө келгенде баягы ырдап берүү эми бул өзгөчө өнөр эмес, жаңкындай бир башкача жаңылыктар болсо мына эртеге дагы келишет да жаштар. Анан бул эменин могу жаштардын ичинде баардыгын мен адабиятчы катары көңүлүмдө багып жүргөн таланттар да. Бирок ошонун баардыгы бүгүн ойдогудай ачыла албай калды. Бирок буга чейинки келген даярдыгы, материалдары абдан бай болчу. Анан дагы бир ойду бөтөнчө белгилегим келип атат. Ушу талантты өстүрүүгө, адабиятты өстүрүүгө руханий элчи болуп ушу түрк тилдүү элдердин маданиятын мындай бир синтездеп, координациялап турган Түрксой жана ошону уюштурган Кожогелди Култегинге терең ыраазычы. Рахмат, рахмат, бар болуңуз, ыраазычылык билдирели. Урматтуу меймандар, урматтуу калыс тартобу, дагы бир сөз айта турган инсан бар экен, бул жака чакырып коелу, кыска нуска айтыңыз дейли. Кыргыз Республикасынын улуттук жазуучулар союзунун төрагасы Нурлан Калыбековтун инвестиция тарабынан кеңешчиси Моңолдоров Жолдошбек Акылбековичти бул жака чакыралы. Келиңиз агай, сиздин дагы айта турган оюңуз бар экен, ошол ойду уксак деп турабыз. За особый вклад в культуру и литературу Центральной Азии награждается народный поэт Кыргызской Республики Кожогелди Култегин. С уважением к вам и с огромным приветом от моих учителей, от моих наставников, академик, микробиолог,
Моңолдоров Жолдошбек Акылбекович. Bugün şunday bir jakşınakay manay bolup turgan kezde men şu kalemdeşlerimdin geçesi bolup atkan kezde ıktuu kezdi taapsız. Iktuu kezdi taapsız. Sizlerge çoŋ rahmat. Anın üstüne biz mınakı akındar Alişer Navai degende jantıbızdan jata kalabız. Urmat sıyıbız özgöçö bul jagındagı atayın mınday bir ılayak көргөндүгүңүздөр үчүн özgöçө çoŋ ыраазычылыгымды билдирем. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына арналып өткөрүлгөн Беш акын теледолбоорунун 3-чү айлампасынын 3-чү чыгарылышы соңуна келип жетти. Албетте, бардык келген көрүүчүлөргө, калыстар курамына жана бизге өнөр майрамын тартуулаган бардык катышуучуларга, акындарга ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бүгүн кызматта Умсынай Өсөрөва жана мен Чыңгыз Рыскелдиев болдук. Кайрадан Беш акын теледолбоорунда жолугушканча дейли, сак саламатта калыңыздар.